Жараткан Алланы жакшы тааныйлы, ал жаратуучу, ал берүүчү, суратпастан туруп, Аль Вахаб дейт. Ата энебиз сураган жок, менин балама жүрөк керек, боор керек, эки бөйрөк керек депчи. Берди Алла мындай тартуулап эле. Аль Мусаввир, өңдү берүүчү, сүрөт берүүчү өзү экен. Баарыбыз өзүбүздүкүн тандап алган эмеспиз. Алланы жакындан тааныйлычы, Алла Тааланы жакындан тааныйлы. Күн сайын берилген өмүр өзүнөн өзү берилип аткан жери жок, Алла берип атат. Күн сайын берилген ден соолук өзүнөн өзү эмес, Алланын тарабынан. Күн сайын берилген ырыскы, күн сайын берилген баардык мына, альхамду, неамат Алла Тааланын тарабынан келет. Сиздерге кандай гана неамат жетпесин, Алланын тарабынан. Неаматка шүгүр кылайлы.